Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия. Эл мектепке качан мектеп, байке дейт, Адахан Мадумаров байке, мектепке качан окуйбуз дейт. Онлайн сабактан тажадым дейт. Октябрда мектепти ачып берсеңиздер сүйүнмөкмүн дейт. Көчөгө дагы парк салып берсеңиздер, көлмөгө дагы парк салып берсеңиздер жакшы болмок. Биз сүйүнүп, жыргап ойномокпуз, сиздерге рахмат дейт. Азамат. Азамат жигит. Кыз жазса керек, муну жигит жазбайт. Айка, мен жазгам. Я, сен жаздыңбы? Ой, Азамат, келчи бери. Мектепти сагынган жигит Азамат. Атың ким? Ырыс келди? Айланайын, ошол ата-энең эле ырыс алып келбей, бүтүндөй ушу кыргыздын элинен ырыс алып келчү жигиттерден бол. Ырыс сени менен чогуу келген болсун. Чындап мектепти сагындыңбы? Эмнесин сагындың? Эмнесин? Онлайн окуудан тажадым. Тажадың? Мектеп сагындым. Мына сен айтчы, ушул жерден туруп, азыркы өкмөткө, азыркы мамлекеттин жетекчисимин деген кишилерге мындай айтчы: айланайындар, мектепти ачкыла деп айтчы. Айланайын, азыркы бийлик, мектепти ачып бергилечи бизге. Мектепти сагындык. Мектепке барып окугубуз келет. Азамат, Азамат Рыскелди. Эми сен ушул жылы эжекелериңдин, агайларың дагы жалаң сага 5 деген бааны коет. Мектепти ушундай сагынган жигитти көрдүңөр беле? Мына Азамат, бактылуу бол балам, бактылуу бол. Рахмат. Тазалык, тажрыйба, мамлекетчилдик. Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия.